Тилекке каршы бир канча адам жаракат алып, укук коргоо органдын бир кызматкери атылган октон каза болду. Кыршында болгон жигитибиздин өмүрү бийликтен дагы, байлыктан дагы, ар кандай саясий дымактан кымбат турат. Маркумдун ата энесине, балдарына, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Кече эле 2 августта энеси Өктөм Мамаева менен мекендештер форумунда бирге чогуу болдук эле. Россиядан келип 4 маселе коюлса, ошонун бир маселеси боюнча баяндама жасап, абдан жакшы баяндама жасаган ошол биздин мекендешибиздин уулу экен, уулу. Мына менин дагы жүрөгүм абдан ооруп турат. Алардын аза кайгысын мына тең бөлүшөм, тең бөлүшөм. Мына абдан оор жоготуу, оорут толго жоготуу. Бала деген бала. Бирок мындай болбош керек эле, болбош керек эле, болбош керек эле. Артык айрымдуу болсун.